Süyü kıyanatka çeyin bolat. Süyü kıyanat kılsan bol, süyü bütet üçe. Alemi dostluk kıyamatka çeyin bolat. Çınığı dostluk şunday. Dostun türlerini aytayın sizlerge. Bay dost karızındı götürüt. Bay dost karızındı götürüt. Balban dost taşındı oğrundı götürüp eret. Tamaşalı dost gönülündü götürüt. Бирок чыныгы дос ал табытыңды көтөрөт. Биз кайсы бирин карап атабыз? Ар бирин карап коюңуздар. Достуктун 4 түрү бар. Биринчиси тамак сыяктуу достор бар. Тамаксыз жашай албайсың, аларсыз да жашай албайсың. Ушундай достор бар. Достун экинчи түрү дары сыяктуу. Ооруганда сөз дарын издейсиң, көңүлүң чөгүп дарттан атканда да баягыдай дарыдай досуңду издейсиң. Ошо менен дартташасың. Болбосо кыйналасың. Үчүнчүсү ава сыяктуу. Абаны көрбөйсүң, бирок дем аласың. Ушундай достор бар, күндө көрбөйсүң. Оо, айда жылда бир көрөсүң. Бирок ошол досуң менен көрсөң, бир рахат алып жырга аласың да, эй деп. Ал эми 4-үнчү, алар ооруга окшош. Канчалык качсаң, ошо жабышып келе берет сагачы. Башыңды ооруп салат, эй. Алар көлөкө болот, күн баттуу же таппайсың аларды. Бир проблема болду, жаныңа келбейт ошолор. Айтор, дос дегенде чегерлеп алгыла өзүңөргө. Карагыла, физик Ньютон шундай бир илим алам деп, өзүнүн иштөө бөлмөсүнө киргенде 3 күн чыкпай коёт эле. 3 күн чыкпай коёт эле. Өзүнүн илим менен болуп изденип отуруп, тамак жегенин унутуп коёт эле да. Башы ооруп кеткенден анан курсагым аштырбай деп эсине келет эле. Көрүнгөн менен достошуп жүрө бербегенден айынан, китеп окуу, илим изденүүчү менен боло бергенден айынан, анын достору да аз болгон. Урматтуулар, бизде дост дегенде сөз түрдө бир партада отурган классташ деп түшүнөт экенбиз. Жок, дост болуш үчүн жашыңдын тең болушу шарт эмес. Дост болуш үчүн бир класста окушуң да шарт эмес. Дост болуш үчүн акыл, пикир, ниетиңдин, максатыңдын, багытыңдын бир жерден чыгышынын өзү достукка жетерлүү. Дос болушун түшүнөрү болду. Демек жашың теңби, шуну ойлоно бербегиле.